Assalamu alaikum, wa alaikum assalam, rahmatullahi wa barakatuh. Jariya namazga kech kelgen kishi sananı okuyubu je okubaybı? Sana degen bul sanae arabçası. Sana degen eng birinchi a'udhu bismillah'a çeyin sana aytılat bizde. Oşol sananı namaz okuyup jatkan adam birinchi okuş kerek. Эми кечигип келген адамдын атын арабчада масбух деп коёт. Биринчи рекетке жетишпей калган адамды негизи масбух дейт. Биринчи рекетке жетишсе деле эгер. Эгер намазда үн чыгарып жария окулган рекетке жетсе, мисалы жетишти имам окуп атат. Сананы анда окубайт. Качан намаз толук бүткөндөн кийин özü kaltırgan reketlerde okuş üçün turganda kaza kılış üçün oşonda sananı okuş kerek bolat. Bul birinci süröt. Экинчиси, жамаатка кошулайын дегенде имам руку абалында экен же сажда абалында экен. Бул абалда эми теге карап көрөт. Эгер Аллаху акбар деп такбир айткандан кийин сананы айтканга жетишсе, сананы айтып туруп, андан кийин рукууга жетет, кетет, андан кийин саждага кетет. Эгер сананы айткычак, имам башын көтөрүп туруп кетет дагы рукуудан бир рекетке жетишпей калам деген ойдо болсо, анда дароо эле имамга кошулат. Эми каада да жетишип калышы мүмкүн. Мисалы ташахутта барса, жамааттын баары отурат, Аллаху акбар деп туруп, жанагы отургандан кийин туруп кийин кыраат кыларда окуйт баарын. Сананы аузу биллани бисмилланы. А рукууда турганда жетишерин билсе, анда тиг абалында окуйт баса. Аллаху акбар деп туруп рукууга барып алып сананы окубайт. Тиг абалында окуйт да рукууга кетет.